Ай, кыздар, байкайсыңарбы, жанагы үлбүрөгөн, араңжан, акырын сүйлөгөн, жүдөмүш кыздар бар го, эми жүдөмүш же үлбүрөгөн ар кандай кыздар бар го. Ай, булардын күйөөлөрүн карасаңар, дүңкүлдөгөн, тим элечи, тим эле дүңкүлдөп, тамакты тамактай алып келип, үйдүн баарын салып, өзү жалгыз эле баарын кылып, аялын да укмуш караган, аялынын көзүн караган эмелер болот го, эркектер. Аялын карасаң, сөлдүрөп, бир акырын, араң жан да. Ай, негизи, кыздар, биз слабый болгонду билбейт экенбиз, биз үлбүрөп сөлдүрөгөндү билбейт экенбиз да. Тиги проблема болсо, чечебиз азыр, не переживай деп, тим эле дүңкүлдөп, күйөөң менен кошо иштеп, чуркап, даңкылдап аңкылдайсың да. А на самом деле: «Билбейм, эмне кылабыз, жан, кыйналып атам, ооруп атам, анан башым, анан мен кыла албайм», — деш керек экен негизичи. А дүңкүлдөп даңкылдасаң, күйөөң ошончо жумшак, анан эме болуп калат экен да мындай.